Ассалому алейкум, достор! Жаңы платформа, жаңы старт алды. Алгач катталууну көрсөтүп берейин. Бул жерге катталыш үчүн имейлибизди жазабыз бул жерге, анан бул жерге англис тилинен пароль түзүп, аны кайталап жазабыз. А бул security пароль дегенге биз акча чыгаруу үчүн 1, 2, 3, 4, 5, 6 деген сыяктуу цифрадан турган пароль түзүп, аны бул жерге кайра кайталап жазабыз. Телеграм атыбызды жазабыз, WhatsApp жазабыз, анан бул баскычты басабыз. Мен уже регистрация болуп койдум, ошондуктан логин, пароль жазып эле кире берем. Киргенден кийин мынакей бул жерге бизге регистрация болгондо 10 доллар берилет. 10 доллар берилет, бирок VIP тарифтер менен иштешебиз. VIP 1 тарифи 10 доллар, күнүнө 2,1 доллар чыгарабыз. VIP 2 тарифи 60 доллар, күнүнө 12 доллардан чыгарабыз. VIP 3, VIP 4 деп ушинтип көбөйүп кете берет. Бул жакта мен уже VIP 1 тарифин алып койдум. Ал үчүн мына депозит дегенди басабыз. Ушул жерде могу адреске USDT TRC20 10 доллар которобуз. 10 доллар түшкөндөн кийин автоматически мына VIP 1 ачылат. VIP 1дин баасын бул жактан көрсөңүздөр дагы болот. Мына VIP 1, VIP 2, VIP 3түн ценаларын бүт баардыгы мына жакта жазылуу. Андан кийин ачылган VIP 1дин үстүн басабыз дагы, задание аткарабыз. Мына go to finishти үч жолу басабыз. Анакей, задание аткарылып атат. Ушинтип күнүнө үч задание аткарып, акчабызды дароо чыгарып кетсек болот. Кайрадан главный экранга чыгып, бул сары баскычты басабыз. Андан кийин бул жерге 2,1 доллар деп жазабыз. Бул жерге трон алып келебиз, трон адрес алып келебиз. Мынакей, достор, адрес кошелька деген жерге коебуз. Астына болсо жана цифра, паролду жазып, confirm баскычты басабыз. Мына 0 болуп калды, выводко коюлду десек болот. Азыр мына мой деген жерге кирип, финансы рекорд деген жерден биз историясын көрсөк болот. Мынакей, чыгарган акчабыздын историясы, бул жакта киргизген акчабыздын историясы. Андан сырткары мына team деген жерден биз реферальный ссылкабызды копировать этип, досторубузду чакырсак, биринчи линиядан 8%, анан 3, 2% түшүп турат кошумча. Андан сырткары бул жерде азыр главный экраныбызга да чыгарып алсак болот, күнүнө кирип задание аткарыш үчүн. Мынакей, достор, кошелегибизга келип түштү. 2,1 доллар чыгардык элек, 2,1 доллар уже бизге келип түштү.